жоопкерчилик тартууга даярмын депутат жаныбек абиров бишкектеги мушташ боюнча үн катты ал он экинчи мартка караган түнү орун алган окуядан кийин бүгүн он төртүнчү мартта биринчи жолу соц тармактагы баракчасы аркылуу билдирүүсүн жарыялады укук коргоо органдары иликтеп жатат мен алар менен кызматташып барды керектүү маалыматтарды берүүгө даярмын мыйзамга ылайык жоопкерчилик тартууга даяр экендигимди жана болгон окуянын олуттуулугун толук түшүнүп жаткандыгымды баса белгилегим келет мен эл өкүлү катары кандай гана жагдай болбосун эмоцияга алдырбашым керек болчу ооба мен ката кетирдим чоң күнөө мойнумда бар жана кырдаалды жөнгө салуу үчүн бардык күч аракетимди жумшоого даярмын аргенден анын үй бүлөсүнөн жакындарынан чын жүрөктөн кечирим сурайм жана бардык колдоолорду көрсөтүүгө даярмын деп жазылат билдирүүдө эске салсак он экинчи мартта соц тармактарга депутат жаныбек абировдун мушташка аралашып бир жигитти сабап жаткан видеосу тараган ал башынан жаракат алып ооруканага кайрылган ошол эле учурдан сырткары социалдык тармактарга күзөт агенттигинде иштеген аты аталбаган кишинин чатакка байланыштуу билдирүүсү жазылган анда ресторанга чакырык менен жетип барган ыкчам аракетке келүүчү топтун эки кызматкерин ошол жерден онго чукул адамдын сабаганы айтылган ал арада президент садыр жапаров ички иштер министрлигине бул окуяны ар тараптуу иликтөөнү тапшырган кечээ мушташка катышкан деп эки адам кармалды